Саламатсыңарбы, балдар! Силерге бүгүн жагымдуу маанай каалаймын. Мен Каракол шаарындагы №3 гимназия мектебинин кыргыз тили мугалими Мүсүрбаева Элнура Сагыновна. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн, үчүнчү класстар үчүн кыргыз тили жана окуу сабагы. Келгиле, балдар, өтүлгөн сабактар боюнча суроолорго жооп беребиз. Бир жылда канча мезгил бар? Азаматсыңар, балдар! Бир жылда төрт мезгил бар. Жыл мезгилдерин айтып бергиле. Жыл мезгилдерине күз мезгили, кыш мезгили, жаз мезгили жана жай мезгили кирет экен. Азаматсыңар, достор! Бүгүнкү сабактын темасы — жай мезгили. Сабактын максаттары: жай мезгили жөнүндө маалымат алышат, чыгармачыл ойлоосу, кызыгуусу, эске тутуусу өсөт, тазалыкка, ден соолугун сактоого тарбияланышат. Сабактын көрсөткүчтөрү: жай мезгили жөнүндө маалымат алышса, чыгармачыл ойлоосу, кызыгуусу жана эске тутуусу өссө, тазалыкка, ден соолугун сактоого тарбияланышса, анда сабактын максатына жетебиз. Жай. Жайында күн аябай ысыйт, талаада иш кызыйт, эс алуулар да башталат. Жай мезгилдерине 3 ай кирет жана алар: кулжа айы, теке айы, баш оона айы. Жаңы сөздөрдү кайталап, эске туткула. Күнгө күйүп, күнгө күйүп, атка минем, атка минем, шиберге жатып, шиберге жатып, эстеп жүрөм, эстеп жүрөм. Окуу китебинде берилген текстти окугула. Жайкы эс алуу. Жай — эң сонун мезгил. Жакында каникулга чыгабыз. Биз жайлоого, көлгө барып эс алабыз. Жайында жаратылыш абдан кооз. Менин курбум жайында көлгө чоң энесиникине барат. Ал күнгө күйүп, сууга түшөт. Мен болсо чоң атама жайлоого барам, кымыз ичем, атка минем. Бакыт байкем жылкы кайтарат, мен ага жардам берем. Жеңем болсо бээ саап, кымыз жасайт. Чоң энем экөөбүз шиберге жатып эс алганды жакшы көрөбүз. Мен жай мезгилин көпкө чейин эстеп жүрөм. Текст боюнча суроолорго жооп беребиз. Жай кандай мезгил? Туура жооп: жай — эң сонун мезгил. Сенин курбуң кайда барат? Туура жооп: менин курбум көлгө чоң энесине барат. Жайлоодо эс алуу кандай өтөт? Жайлоодо эс алуу абдан кызыктуу өтөт. Сүйлөмдөрдү туура түзгүлө. Ысык күн бүгүн. Туура сүйлөм: бүгүн күн ысык. Түшөбүз сууга, күйөбүз күнгө. Туура сүйлөм: сууга түшөбүз, күнгө күйөбүз. Чыгып жайлоого эс алабыз. Туура сүйлөм: жайлоого чыгып эс алабыз. Жемиштер бышат жайында көп. Туура сүйлөм: жайында көп жемиштер бышат. Барабыз биз токойго эс алууга. Туура сүйлөм: биз токойго эс алууга барабыз. Балдар, билип алгыла. Күн ысыкта баш кийим кийиш керек. Күнгө өтө көп күйүүгө болбойт. Жолго жакын жерде ойногого болбойт. Китеп окуганды унутпагыла. Сууну кайнатып ичкиле. Жемиштерди жууп жегиле. Сууга түшкөндө алыс кетпегиле. Атка мингенде алыс кетпегиле. Сүттү кайнатып ичкиле. Керектүү сөздөрдү коюп, сүйлөмдөрдү толуктагыла. Туура сүйлөм: жай эң сонун мезгил. Туура сүйлөм: мен чоң атама жайлоого барам. Туура сүйлөм: кымыз ичем, атка минем. Туура сүйлөм: Бакыт байкем жылкы кайтарат. Туура сүйлөм: Жеңем баасады. Ырды көркөм окугула. Ысык кумда кактанып, сууга түшөм түштө мен. Ооруганды билбеймин, күнгө күйгөн бүт денем. Келгиле, балдар, чогуу бирге кайталайбыз. Ысык кумда кактанып, сууга түшөм түштө мен. Ооруганды билбеймин, күнгө күйгөн бүт денем. Азаматсыңар, достор! Бүгүнкү сабак жактыбы? Үйгө тапшырма: ыр жаттоо. Сабак бүттү, саламатта калыңыздар.